Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, кадырлуу Чабарман каналынын көрүүчүлөрү! Сиздерге бул чыгарылышта мына сиздер көрүп турган кочкорлорду көрсөтөбүз. Бул кочкорлор сатыкка чыкты. Урматтуу мал жандык сүйүүчүлөр, жакшылап назар салыңыздар. Мына сиздер көрүп турган эки кочкор тең срочно сатыкка чыкты. Мынакей, жакшылап маани бериңиздер. Бул кочкордун ээси менин жанымда, а сиздерге кенен маалымат алып берем. Салам алейкум, кандайсыз? Так, сатыкка койдуңуз. Булардын породасы кандай болуп калат? Породасы берки арашан. Наркысы Берки мынау сарысы арашан. Бул арашан. Наркы наркысы бозу? Полукровка бул. Полукровка. Атасы арашан, апасы гисар. А, мына сиздер көрүп турган бозунун атасы арашан, апасы гисар болуп калат экен. Мынау берки сарысы, бул таза арашан экен. Таза арашан. Так, булардын бою канча? Бою агы метр плюс. Агы метр плюс. 98 чыкты эсептесем. 98 чыкты, а, метр плюс. Наркы бозу канча болуп калат? Баасы? Баас немеси, бою? Бою 98. 98, а? Берки метр 98. Плюс, нар агы метр плюс, бозу 98 чыкты, а? Мына. Булар эки тиш, э? Эки тиш, жаңы эки тиш. Колдо багылган. Колдо багылган. Мына. Өзүмдүн чарбам. Жакшылап мына карап көрүңүздөрчү. Ушундай бакма кочкор издеп жаткандар, арашан издеп жаткандар, гисар издеп жаткандар, мына сиздерге жаңылык. Азыр мына үйдүн алдынан корого чыгарып койдук. Могул жакта сарайдан биз алып чыктык атайын сиздерге көрсөткөнгө. Так, булар дени таза, Дени таза. Эки тиш. Жеп ичишиге гарантия. Жеп ичиши жакшы, аппетит зор. Аппетит зор. Мына. Эми айтыңчы, баасы канча, баасы? Но агыны канча дейбиз, агыны? Агыны 500 миң дейт. Агы 500 миң сом. О. Мына бозун канча дейбиз, бозун? Бозуну 100 миң деп атат. 100 миң сом, а? Мына. Ушундай атайын породадагы кочкор издеп жаткандар, мына көрүңүздөр. Баасын уктуңуздар. Агы 500 миң сом, мына бозу сиздер көрүп турган бул 100 миң сом. Эми жакшы клиент чыкса, жакшы алуучу чыкса, ушундай бакма кызыккандар чыкса, бир аз кем болобу, түшүп бересиз да. Иште түшүп беребиз. Жол жобосу болот анан, да? Жакшы кызыгып алам дей турган, мал кылам дегендер болсо. Базар тартып кыласыз. Мына бир аз түшүп берет. Экрандагы телефон аркылуу тез арада байланышыңыздар. Бул кочкорлор, урматтуу көрүүчүлөр, Баткен шаарында. Тез арада байланышыңыздар, сүйлөшүңүздөр. Жакшылап макулдашып, бакмага кызыккандар, выставкага кочкор издеп жүргөндөр, мына ушуларды алсаңыздар болот. Көрүңүздөр, мынакей тиктеп турушун. Жакшы. Мен жыйынтыктайм. Жакшы инсанга насип кылсын. Баасын дагы жөндүп койду. Породасы дагы ошого ылайык экен. Чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр.